арбаңыздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан арча медиа жана мен курдуз жолдубаева бүгүн маегибиз конституциялык сот жөнүндө мыйзам конституциянын өзүнө каршы келеби деген теманын алкагында болмокчу эфирибиздин коногу конституциялык палатанын мурдагы судьясы клара сооронкулова клара айым саламатсызбы эфирибизге кош келипңиз саламатсыңарбы сиз менен баарлашып жатканыбызга кубанычтабыз ооба мен да өтө кубанычтамын клара жайында ұшу президенттин администрациясы конституциялық сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүүнү киргизүүнү ә, сунуштаган эле анан ұшу жума жогорку кеңештин профилдик комитети бірінші окууда мыйзам долбоорун кабыл алды анан ага конституциялық конституциялык сот өзүнүн чечимин президенттин сунуштамасы боюнча же болбосо ошол конституциялык соттун төрагасынын сунуштамасы менен ә, кайра карап чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп атат да бирок бул баш мыйзамдын өзүнө каршы келип жатпайбы анан ошол конституциянын кайсы беренесине каршы келип атат анан эгерде мыйзам кабыл алынса бул кесепети кандай болот ушуларга токтоло кетсеңиз эми бул жерде башынан эле бир топ юристтер айтып чыкты эң негизгиси конституциялык соттун көз карандысыздыгына доо кетип атат да бирок мындай алып көрсөк биз мисалы конституциялык соттор кыргызстандн тарыхында ошол өзүнүн көз карандсыздыгын эч качан толук кандуу пайдаланган эмес да дайыма эле көз каранды болуп келген ошон үчүн онунчу жылы убактылуу өкмөттүн биринчи эң алгачкы декреттеринде конституциялык сотторго саясий жана тарыхый баа берилгенде ошол жерде түздөн түз күнөөлөгөн да конституциялык сотту силер президенттердин ашыкча мөөнөткө шайланышына президенттердин авторитардык конституцияларын кабыл алышына ошого күнөөгөр болгонсуңар себепкер болгонсуңар ошонун баарын колдогонсуңар ошол себептен мына ушундай бир акыбалга келип калдык деген бир неме чыккан да чечим чыккан ошол ошол ошондуктан бул жерде эми көз карандсыздыгына доо кетип атат деп кыйкырып атканыбыз менен азыркы күндө деле мен иштеп турган кезде деле конституциялык палатада азыркы күндө деле эгерде кандайдыр бир саясий чечим керек болуп калса саясий чечим саясатка байланышкан бул жерде конституциялык сот өзүнүн көз карандсыздыгына туруп бере албайт да дайыма эле ошол жанагы басымга туруктуулук кыла албайт дагы жогору жактан ушундай чечим чыгарасыңар ә, дегенге макул болуп чечим чыгарып берет мен ал өзім башыман дагы өткөн окуя болду ошол себептен Ә, мен дагы конституциялык палатадан 15 бешинчи жылы кеткенім ошол себепкер болгон да анан эми бул реалдуу жагы да реалдуу жагы кагаз түрүндө баш мыйзамда мыйзамдарда конституциялык сот бул ә, сот бийлигинин эң ең жогорку деңгээлде турган орган бул ә, толугу менен көз ә, карандысыз эч ким кийлигишкенге укуксуз ә, ә, конституциялык соттун ишмердүүлүгүнө деп атканы менен чынында ә, ә, кагаз түрүндө мыйзам түрүндө гарантия болгону менен реалдуу түрдө андай кепилдиктер иштебей калат да керектүү мезгилде бийликтегилерге керектүү мезгилде ал андай немелер иштебей калат анан эми конституциялык сот дайыма эле көзөмөлдө турат көзөмөлдө турат анткени бир мезгилде дагы ошондой бийликке жакпаган чечим чыга калып ошол жерден ал кезде атамбаев алымбек атамбаев президент эле ал дагы нааразы булар кандай чечим чыгарып койду мындай чечим чыкпаш керек эле деди дагы бирок бир жери бар да ошол видео бар дагы эле эми мага чечими жаккан жок деди бирок кандай болбосун бул сот бул бул чечимине макул болушубуз керек деди ошол чечим аябай катуу алынды азыр эсимде жок кайсыл иш боюнча чечим эле бирок ошондо өмүрбек чиркеевич да сындады болбой калды дегенде да алмазбек атамбаев шықты дагы айтты маған да жаккан жок бул туура эмес чечим болду бирок кандай болбосун бұл соттун шешімі біз ушул шешімге баш ийишибиз керек деди көрдүңөрбү басқа ашыкча мындай албетте тымызын мындай жашыруун баш немелер болуп аттыба өздөрүнө кызыктуу иштерди тем более немеси отурду да өкүлү отурду да ак үйдүн өкүлүн алып келип койгон конституциялык сотко бекитип койгон ал такай иштердин баарын талдап карап турат да мына кайсыл иште кайсыл жерде көзөмөлгө алыш керек кайсыл жерге киришиш керек кайсыл жерге катышыш керек деп улам өзүнүн пикирин билдирип мына жерде момундай кылып чечкиле деп бизди эскертип турган ә, мезгилдер болду азыр деле өкүлү бар болуш керек анан эми баягы бул мыйзамдын себепкери болгон чечимди өзүңөр деле билип атасыңар да жана матчство боюнча алтын капалованын кайрылуусу боюнча чыккан чечим болду да анан а бул баягы саясатка байланышы жок болгондуктан жогору жактан ак үйдөн буга мындай маани беришкен жок бул чечимгечи алтын капалованын кайрылуусуна дагы маани беришкен жок бирок өзүңөр ұр көрдүңөр аябай резонанстуу чечим болуп кетти ошол себептен анан эң негизгиси жанагы киргизилип аткан өзгөрүүлөрдүн эң негизгиси коомдук аң сезимге жана улуттук нарк улуттук баалуулуктарга каршы келген чечимдер кайрадан каралып чыкса болот деп жатпайбы демек ушул иш түрткү болуп атат да ушул чечим алтын капалованын кайрылуусу боюнча чечим ошол түрткү болуп атат ушул мыйзамдын кабыл алынышына анан эми ооба силер айтып атпайсыңарбы қабыл алынып қалса қандай болып калат депчи эми алынып қалса албетте ә, билікке жақпаған ә, чечимдер эми менин азыр қандай болбосын баары бир дагы көзөмөл күчөйт конституциялык соттун үстүнөн көзөмөл күчөйт ә, анан эми ә, жанагы киргизилип аткан өзгөртүү өзгөрүүлөр боюнча эч жерде эч бир мыйзамда баш мыйзамда жок да аныктама туурабы улуттук баалуулук деген эмне коомдук аң сезим деген эмне улуттук нарк деген эмне деген мындай укуктук дефиниция болуш керек да укуктук аныктама болуш керек анан укуктук аныктама болбогондон кийин булар каалаган өзүнүн жакпаган чечимин ошого карама каршы келип атат улуттун кызыкчылыгына карама каршы келип атат деп туруп эле каалаган чечимин жокко чыгара бергенге Құқықты болуп атышат да ошол себеп албетте тынчсыздандырбай кое албайт анткени кандай болбосун мурунку кепилдиктер кагаз түрүндө да болгон кепилдиктердин баарын жокко чыгарып атат ооба азыр жана сиз жогоруда өзүңүз айтып кетпедиңизби бул негизи эле конституциялык палата сот өзү негизи дайым басым кысымдын алдында болуп келген депчи баягы көз карандысыздыгы жок деп анан өзүңүз дагы ошол жанагы он бешинчи жылы өзүңүздүн өзгөчө оюңуз оюңузду айткандыгыңыз үчүн мөөнөтүңүздөн мурда кеттиңиз эле кызматтан анан ушул ар бир режимге эле конституциялык сот кызматын кыла берет деген демек аша чапкандык эмес да анан карапайым элде мындай ой бар да конституциялык сот кээде эле иштейт анан анын кереги барбы жокпу дегенчи бирок анын маанилүүлүгүн ошо элге түшүндүрүп берсек да Конституциялық... конституциялық сот деген бұл абдан маанилүү орган да бул абдан маанилүү орган анан ә, булар анык жанагы үчүнчү бийлик сот бийлиги деп атпайбызбы ошол ә, сот бийлигин ә, ошол үчүнчү бутакты бийлеп тура турган ә, бийлигин көрсөтүп күчүн көрсөтүп тура турган орган негизги сот органдарынан конституциялык сот анткени конституциялык сот деген эң негизги бунун ә, вазипасы ә, баш мыйзамдын Ө... түздөн түз колдонуусун жана баш мыйзамдын күчүн сактап туруш керек да баш мыйзамдын таасирин сактап туруш керек мисалы а... жарандар үчүн конституциялык сот дагы мындай абдан көп ә... эле учурларда мындай чоң мааниге ээ болуп кетет да бир топ эле иштердечи анткени эгерде баягы мыйзамдарда кандайдыр бир баш мыйзамда бекитилген кандайдыр бир укуктарыңар бузулуп атса мына ошол учурда биз конституциялык сотко кайрылып туруп мына жогорку кеңеш же болбосо жогорку кеңеш момундай мыйзам алды эле мыйзам кабыл алды эле же болбосо президент момундай тескеме чыгарды эле же болбосо өкмөт моундай токтом чыгарды эле анан ушул токтомдо менин баш мыйзамда кепилденген укуктарым менен кызыкчылыктарым бузулуп атат бул ә, мыйзам же болбосо жанагык ченемдик акт ә, баш мыйзамга карама каршы келип атат деген мезгилде мына ошол кезде конституциялык сот кийлигишет дагы бардык нерсени ордуна коет да эми башкача сөз менен айтканда баш мыйзамдын негизги адамга карата жөнөкөй жаранга карата маанилүүлүгү эмнеде ал биздин укуктарыбыздын укуктарыбызды ұқықтарысты кепилдеп сактап бергендиги да коргоп бергендигинде да ошондо ә, негизги баягы конституциялык соттун биз үчүн жөнөкөй жарандар үчүн ә, мааниси бул ә, биздин укуктарыбызды кепилденген укуктарыбызды ордуна тургузуп ошолорду иштетип ошолорду коргоп бере турган орган болуп атат да эми баягы саясат саясатташылган саясат жагын албагандачы ошон үчүн баарыбызга бул абдан маанилүү орган болуп эсептелинет мен мисалы бир эле мисал келтирейин нурбек токтакуновдун кайрылган немеси боюнча иши боюнча кайрылуусу боюнча каралган иш мен иштеп турган мезгилде каралды болуш керек эле ал жерде баягы биринчи инстанцияда акталуучу өкүм чыкканда экинчи инстанция ошону тактап бермейинче адам баласы камакта калчу да камакта отурган киши камакта кала берчү анан нурбек токтокунов кайрылып туруп андай болбош керек бул жерде биздин укуктарыбыз бузулуп атат сот акталды деп чечим чыгаргандан кийин ошол замат бошотулуш керек дегенде ошондо конституциялык сот ошол макул болуп туура ошондой болуш керек соттун чечими аткарылыш керек адам деген күтүп отура бербеш керек экинчи инстанцияда бул кандай болуп чечилет деп күтүп отура бербеш керек эркиндикке чыгыш керек деди да ына көрдүңөрбү кандай маанилүү нерсе туурабы ушундай чечимдери чын эле конституциялык соттун адамга карата адамдын укугуна карата мындай чечимдер көп жакшы чечимдери бар адам укугун коргогончу бирок ошол нерселердин баарын жакшы жактарын баарын жана саясатташкан маселеге келгенде эле ошонун баарын жокко чыгарып коюп атышпайбы конституциялык сот өзүнүн баягы пайдалуу мээнетин пайдалуу аракетин пайдалуу иштин баарын бир эле иш менен бир эле баягы өзгөчө баш мыйзамды өзгөрткөнү келгенде конституциялык соттун жактыруусу керек да конституциялык соттун корутундусу керек ооба туура баш мыйзам кабыл алыныш керек же өзгөрүү кириш керек деп мына ошондо булар көп нерсени териштирбей көп нерсеге киришпей туруп эле ошо бийлик тараптан жактырып бересиңер деген буйрукту аткарганда өздөрүнүн баягы немесине эле авторитетине ушунча баягы жыйнап келе аткан авторитетине абдан чоң доо кетип калып атат да бирок бул абдан маанилүү орган кандай болбосун кандай басым болбосун конституциялык сотто канчалык баягы туруштук бере албаган эрксиз судьялар иштебесин ошондо ошол күндө дагы биз сөзсүз түрдө бул органды сактап турушубуз керек да ы азыркы күндө толугу менен жатып берсе дагы ошондо дагы биз бул органды сөзсүз түрдөстап сактап турушубуз керек анткени эми ар кандай болот да мезгил өзгөрүшү мүмкүн анан эми конституциялык сот кандай болбосун айтып атпаймынбы жанагындай саясат кызыкпаган иштерде адамдар үчүн абдан бир чоң ишти кылып атат да ушул мыйзам долбоору июль айында сунушталганда эле институт медиа полис уюмунун юристтери баягы президенттин администрациясы конституциялык соттун ишине ачык жана түздөн түз кирлигишүүгө аракет кылып жатат деди да анан жогорку кеңештин төрагасы бул мыйзам чыгаруу бутагынын башчысы шакиев нурлан конституциялык соттун бүт составы толугу менен төрагасы баш болуп отставкага кетсин деп талап кылып атат да анан юристтер Бұл талапты мыйзамдын чегинен чыгуу деп аташты да анан шакиевдин иш аракеттерине негизи укуктук баа берилиш керекпи сөзсүз түрдө берилиш керек анткени баш мыйзамда дагы конституциялык сот жөнүндөгү конституциялык мыйзамда дагы керек болсо жазык кодексинде дагы так көрсөтүлүп турат сот системасы жөнүндөгү мыйзамдарда дагы так көрсөтүлүп турат эч ким соттун ишмердүүлүгүнө кийлигишүүгө акысы жок андай кийлигишүү мыйзамдын негизинде жазаланат деп турат да андай киши кийлигишкен киши ким болбосун президент болобу депутат болобу төрага болобу сөзсүз түрдө жоопко тартылыш керек бирок бул жерде бир маселе барда эми шакиев мырза албетте ә, жаңылышты жаңылышты мүмкүн билбейттир ә, конституциялык соттун ошондой макамы жөнүндө мүмкүн жанагы жоболор жөнүндө ә, билбейттир мүмкүн түшүнбөйттүр баалуулугун конституциялык соттун баалуулугун түшүнбөйттүр да бирок эми ушул сөз айтылгандан кийин конституциялык сот өзүн өзү коргош керек эле да бул жерде мисалы чолпон эдиновна эмес конституциялык сот конституциялык соттун төрагасы айтыш керек болчу жогорку кеңешке кайрылыпчы мына жогорку кеңештин төрагасы мындай мыйзамдарды бузуп атат мындай сөз айтылбаш керек эле биздин макамыбызга кол салып атасыңар мыйзам эгерде ушундай кадамдарга бара турган ә, болсоңор анда баш мыйзамды бузасыңар деп эми мындай дипломаттык түрдө болсо дагы катуу болбосо дагы ошентип бир ә, неме бир көрсөтмө болобу бир катпы жолдоп коюш керек эле да жогорку кеңешкечи анан эми унчукпай калды ошол себептен мен дайыма айтып жүрбөймүнбү соттор өздөрүн үчүнчү бийликтин ээсибиз деп сезбейт да кыргызстанда мындай айтканда сот бийлиги үчүнчү бутак көз карандысыз сот бийлиги үчүнчү бутак кыргызстанда жок да ушу ушул күнгө чейин деле жок болуп келген азыр деле азыр деле жок деп койсок болот да өздөрүн булар биз бийликтин бир бутак бийликтин бир бутагынын ээсибиз деп сезишпейт ошол себептен эч кандай реакция болгон жок өтө өкүнүчтүү мүмкүн башкача кандайдыр биз бизге белгисиз мүмкүн кандайдыр бир сүйлөшүүлөр болгондур бирок эми баардык нерсе президенттен көз каранды болуп аткандан кийин президентке деле кайрылып коюшса болмок ушундай бир конфликт чыкканы калды эки бийликтин ортосунда конфликт чыкканы калды сиз баягы президент кандай болбосун бул системада арбитр катары жүрбөйбү ошондой ыйгарым укуктары бар да арбитр боло турган ыйгарым укуктары бар анан арбитр катары ушул маселеге ушул көңүл буруп коюңуз деп кайрылып коюш керек эле да сөзсүз түрдө анан эми бул жерде ә, төраганы мындай туура эмес сүйлөдү мыйзамды бузду жоопкерчилик маселеси каралыш керек деп деле депутаттардын айрымдары ушул маселелерди жакшы түшүнгөн билген депутаттар чыгыш керек эле бирок тилекке каршы эч ким эчтеке алган жок анан эми ә, мен оюмча бул коркпой эле керек бул жөн эле сөз болуп калды окшойт деп атам да эми баягы көп нерселер азыр пиар деген аябай күчөп кетпедиби ошо популизм деген аябай күчөп кетпедиби ошол популисттик маанайда эле айтылып калды болуш керек бунун артында эч кандай ә, аракет ә, болбойтго деп ишенем да ошо сиз жана айтып атпайсызбы көз каранды болуп атат анан конституциялык сот өзү айтыш керек болчу депчи шакиевке силер бузуп атасыңар мыйзамды деп биздин көз карандысыздыгыбыз бар деп бул ушул качан кадрлар күчтүү күчтүү соттор келгенде ошондой көз карандысыздыкка жетеби же болбосо ошо сотторду дагы шайлаш керекпи кандай кылып мунун көз карандысыздыгына жетебизд эми бул абдан бир чоң орчундуу маселе болуп келе атпайбы биз канча жылдан бери айтып келеатабыз эң негизгиси бийликтегилер башка бутакты жетектеген мисалы мына төрага деп атабыз э президент болобу администрациянын башчысы болобу өкмөттүн башчысы болобу соттун ишине кийлигишүүдөн баш тартыш керек да баш тартыш керек бирок эми соңку тарых деле далилдеп кел атпайбы ал нерседен ким келбесин мына канча президенттер келди баардыгы эле башында убада беришти мына соттор көз карандсыз болот соттордун баарын күчөтөбүз соттор бийликтин ээси болот депчи бирок эч качан бирөөсү дагы андан баш тарткан жок да та? өздөрүнө керек мезгилде алар сөзсүз түрдө сотторго басым кылат а соттор болсо жок ә, биздин ишибизге кийлигишпегиле дей албайт анткени соттор башка жагынан алғанда көп нерседен көз каранды да каржылык жактан ә, көз каранды анан сотторду дайындағанда толугу менен азыр президенттен көз каранды болуп атпайбы эгерде эки миң конституцияда ал жерде бир топ субъекттер аралашкан болсо азыркы күндө негизинен эле президенттен көз каранды болуп атат да соттордун дайындалышы соттордун жазаланышы соттордун кызматтан алынышы анын баары президенттен көз каранды болуп аткандан кийин булар албетте президенттин көзүн карап турат ошол себептен эгерде биз сотторду чындап эле көз карандысыз кылабыз дей турган болсок эң негизгиси ошол системаны өзгөртүш керек да сотторду тандоо системаны өзгөртүш керек жана сотторду жоопко тартуу системаны өзгөртүшүбүз керек азыркы ә, муктаждыктарга мындай ә, ылайыкташтырып туруп азыркы коомдун талабына жооп бере тургандай кылып коомдун ә, өкүлдөрүн ушул процесстерге аралаштырышыбыз керек да анан ә, биз баарын жаңы жаңы конституция боюнча баарын эле ошол президенттин администрациясына өткөрүп берип койдук ошол себептен бул жерде эч кандаймындай кыялдануулар болбош керек соттор көз карандысыз болот деген кыялдануулар болбош керек да тескерисинче тескерисинче бул көз карандуулук күндөн күнгө күчөй берет анан экинчи проблема бул албетте баягы кадр маселеси болуп атат анткени эми мен өзүм деле сот системасында иштеп калдым азыр дагы кырдаалга жараша мына күнүгө сотто жүрөм анан эми сотторду тандоодо биз көзөмөлдөп мындай карап кээде баягы татыксыз кадрларды дайындалып атканда чыркырап турчу элек азыр андай мүмкүнчүлүк дагы болбой калды анткени ачыктык жок көзөмөл кыла турган мүмкүнчүлүк жок ошо менен азыркы эми карап турсаң кандай гана адамдар келип аткан жок да сот системасыначы өзү дагы мен баягы сизодо отуруп да ушунчалык эми биле эле угуп эле биле эле жүргөм бирок ушундай деңгээлге түшүп кетерин билген эмесмин да анткени сот системасы эми баягы коррупцияга батып эле калыптыр да толугу менен батып эле калыптыр анткени ошол жерде биз менен абакта жаткандардын көпчүлүгү эле акчасы болсо каражаты болсо чыгып кетет акталып кетет же болбосо жана бөгөт коюу чарасын өзгөртүп чыгып кетет ошол жерде жүргөндөрдүн баары эле акча издеп жүрөт баланча сотко беш ә, миң доллар берет элем анан тиги сотко он миң доллар берет элем деп анан эң кызыгы он миң доллар берген мен бүгүн чыгам деп кетет дагы ә, э, ә, анан кийин кайра ә, ә, кечинде келип калат да а эмне болду десең сот кайра акчамды берип койду баланча жактан буйрук келиптир мени чыгарбай койду депчи анан эми ошонун баарын карап отуруп ушундай мен түңүлдүм бул сот системасын жалпысынан эле укук коргоо системасын баягы түп тамырынан өзгөртүш керек да мына канча президенттер келди мына алмазбек атамбаев деле кундуз өзүң билесиң чындап эле жаңыртты сот системасын баягы кадрлык курамын чындап эле жаңыртты өзү айтып өзү айтып жүрдү элүү эки пайыз бүт мурда сот болуп иштебеген жаңы адамдар келди депчи бирок тилекке каршы ошол тандоо сапаттуу болгон жок тандоо сапаттуу болгон жок кайра эле келди дагы ошол жаңы дайындалган соттор деле келди дагы ошол системага кирип кетти да ошол системага кирип кетти эми бирок азыр эми баарын эле нары бери камап эле баарын чаңтып эле ушинтип атпайбы бирок сотторго мына азыркы мындай ыкмалар э коррупция менен күрөшүү өзгөчө бир шумдук бир ыкмалар болуп атат го ошол ыкмалар эмнегедир сотторго жете элек да жетеби жетпейби билбейм бирок мына баланча сот камалды дегенди уга элекпиз тескерисинче атамбаевдин убагында анан кийин баягы жээнбековдун убагында б бир топ соттор коррупциялык иштерге аралашып бир неме болуп кетпеди беле ызы чуу болуп кетпеди беле камалды камалды депчи азыркы күндө мына баары эле баары эле өз ордунда турат сот системасында коррупциялык көрүнүштөр менен менин оюмча азыр эч кандай күрөш болгон жок анан ушул нерсе баягы сотторго кандайдыр бир мен қалаған нәрсемін деген бер бір ушундай түшінді бір түшінік жаралып калат екен да Өзі дағы өзгөчө өз баяғы баяғы билік бийликке иштеген жалаң іштерді иштерди процесстерді қараған қараған соттар өздөрүн құдай сез калат екен анткени бұларға өзүнчө бір неме шарт түзүлүп калат екен да Бұлар буйруктарды аткарып аткандан кейін қандайдыр баягы индульгенция деп коет да барлық нерсе кешірімді болып калат екен да пара аласыңбы мыйзамсыз чечим чыгарасыңбы эмне иш кыласың баардык нерсе кечиримдүү болуп калат экен анткени бул өзүбүздүн кишибиз да өзүбүздүн кишибиз ал өсө турган киши биз өстүрөбүз жогорку жакка алып барабыз ошондой эле болбодубу ошондой эле болбоду кызмат кылган соттордун баары бир заматта ә, саясий буйруктарды аткарган соттордун баары бир заматта эле барып жогорку сотко судья болуп калбадыбы эми аттарын атабай эле коелу бирок кундуз сен өзүң деле жакшы билесиң да анын баарын байкап жүрөсүң да ошол себептен бул жерде абдан чоң көйгөйлөр бар анан момундай эле моундай рецептти момундай деп эле кыскача эле жазып берип койсо жазып берип коюп эле мына момундай кылып оңдогула деп эч ким анте албайт анткени бул жерде чырмалышкан аябай көп проблемалар бар да ушул күнгө чейин деле айтып келе атабыз мына канча тиякты деле реформа кылып атабыз азыр мисалы президент айтып атат эң негизгиси биз экономиканы өстүрүшүбүз керек биз экономикалык жакка мындай көбүрөөк көңүл буруп атабыз депчи калган жагын кийин кылабыз деп атат да а бирок бир нерсени түшүнө албай атышат да сот системасы иштемейинче сот системасы мыйзамдуу адилеттүү иштемейинче укук коргоо системасы иштемейинче эч кандай жылыш болбойт эч кандай жылыш болбойт анткени биздин негизги ишенгенибиз инвестор болуп атпайбы инвестор келмейинче бизде ресурс жок өнүгө турган а инвестор кепилдик болгондо гана келет да мыйзамдуулук менен адилеттүүлүктүн кепилдиги болгондо гана келет ошол себептен азыр мисалы сот системасын реформалоо жөнүндө сөз да болгон жок да эч кандай программа да жок ал көйгөйлөрдү эч ким көтөрүп дагы чыккан жок да баардык нерсе унутулуп эле калгандай да бирок жана дагы кайталап кетейин мен Өзім изилдеп байқап, сезіп жүргөм бирок өзүм түздөн түз түздөн түз, түз, түз. сизодон көрдүм да ким кайсыл сот кайсыл следователь кайсыл прокурор кандай иштер боюнча кандай пара алып атканы болгондо дагы өздөрүнүн тарифтери бар экен мисалы бөгөт коюу чарасы боюнча мұрда мен, мен білішімше 2000 доллардан 5000 долларға чейін болса қазір 5000 доллардан 10 доллар ана айтасың елу доллар беріп ә, шығып кетіп болды да ә, болғанда дағы баяғы негізінде бір жыл отырды чығыш керек та сот көт көрелі еш ә, тер созылып кетті бір жыл өтті 11 бір он ошондо ай отуруп атат дагы мыйзамдын негизинде чыгыш керек мыйзамда так көрсөтүлүп турат бир жылдан артык сиз сизодо сизодо кармоого болбойт чыгаргыла ә, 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 депчи эгерде бир жылдын ішінде тергөөнү бүтпөсөңөр анда чыгаргыла деп атат ә, чыгарганга ә, ә, негиз бар ә, мыйзам негизинде чыгарыш керек бирок дегішеден талап кылып атышат да сен биз чыгарабыз бирок сен жыйырма ә, миң доллар алып кел жыйырма миң доллар менен чыгасың деп атат ал киши жыйырма долларды берип атат мен чыркырап атам ай ансыз деле керек бербе десем жок буларга ишенич жок эже мен керек деді дагы жыйырма миң доллар карматты дагы чыгып кетти көрдүңөрбү кандай шумдук нерселер да эми шумдук нерселер болуп атат да жанагы мисалы күйөөсүн өлтүрүп койгон бир топ аялдар бар экен анан эми көпчүлүгүн сүйлөшүп сүйлөшүп отырсаң әле ба көп жылдан бері сабоодо жүргендер да баягы зорлық көріп үй бүлөлүк зомбулук көрүп жүргөн аялдар анан ақыры бір чыдабай кетип күйесі қол салғанда тап берип анан өлтіріп қойғандар бар да ал жерде албетте бүт териштирип келсең албетте аффект өзі дағы баягы немеде жаз кодексінде көп жылдан бері чогулуп келген аффект деп коет да бир туруп эле жини келгендей эмес көп жылдан бери чогулуп чогулуп келип туруп анан бир күнү чыдабай кетет да чыдабай кетип анан кол салат да ошондой аффект болуп күйөөсүн өлтүрүп койгон аялдар бар экен эми аны тергөөчү билип турат аффект экенин аффектке которсо жазасы жеңилдейт да жазасы жеңилдейт балдары детдомдо өзү сизодо отурат аффект түздөн түз аффект ә, экспертиза кылса деле аффект болуп чыгат а бирок ошону мен сага аффект кылып которуп берем бирок сен мага беш миң доллар алып кел деп атат да көрдүңөрбү мына адамдардын ошондой алсыздыгын камап коюшат дагы абакка камап коюшат дагы адамдардын өзгөчө аялдардын баягы колунда эч нерсеси жок карай турган туугандары дагы жок мисалы балдардын көпчүлүгү эле сразу эле детдомго алып кетет экен өзгөчө жанагы орус аялдар баягы туугандары аз болгондуктан балдарын карай турган киши жок болгондуктан балдарын алып барып эле детдомго берип коюшат экен анан жылда отурушат мына мен келгенде отурду эле бир келин дагы деле отуруптур да мына анда бир жылдан деле ашып калды болуш керек же жылға жылга жакындап калдыбы балдар болсо детдомдо отурат күнүгө ыйлайт түнү менен ыйлап чыгат түнү менен ыйлап чыгат да анан жардам берейин десең тиякта акча талап кылгандар эми башка биздин бир айымыбыз биз менен ошо жанагы туткундар туткундардын эми аттарын атын ат, ат, атабай эле коеюн алардын камерасын дагы ошондой болуп күйөөсүн аргасыздан өлтүрүп баягы өлтіріп атып өлтүрүп коет дагы дағы айтат да сен баланча акча алып келсең мен сені аффект кылам дагы шығып кетесің дейді да анан эми элестетсең ошол жерде алақты отырған аялдар ә, акча чогултуп берип жанагы взяткага анан чыгарып алышпадыбы жанагы келинди ошондой жолго да бардык да анткени мыйзамдуу жолдор иштебей атпайбы ал проблемаға мен омбудсменден улам киши келип атты атрдан ага да көңүл бургузуп аттым бирок тергөөгө келгенде булар баягы тергөөнүн ә, немеси купуя сыры деп коет да болду эч кимди жакындатпайт эч кандай маалымат бербейт ошол себептен жардам берүү дагы абдан кыйын болуп атат да анан эң эле оңой жолу акча чогултуп берип жана талап кылган парасын берип коюш керек болуп атат ошол эле болуп атат да ошентип дагы жардам берген күндөр дагы болду да тилекке каршы анан эми ушундай болуп аткан кырдаалда биз кантип оңдойбуз Housing, қанды, қанды сот системасын укук қорғау системасын кандай кантип оңдойбуз наразычылық абдан чоң сотторго болгон нааразычылык абдан чоң мен бир тааныш сотум айтып атат эл чогулган жерде мен тааныбаган кишилерге мен сотмун деп айта албайм дейт эгерде мурда баягы көкүрөк кагып ой мен судьямын мен баланча сотто сот болуп иштейм деп сыймыктана турган болсо азыркы күндө мен сотмун деп айткандан сот уялат да ошол жерде сөзсүз түрдө мага деле мисалы сизодо камерада бир топ сөздөр айтылды сен судья болсоң ой сен далай адамдын каргышына калган турбайсыңбы сен далай тагдырларды бузган турбайсыңбы деген сөздөр айтылбай койгон жок айтылды, айтылды бирок мен түшүндүрүп айттым да мен бир дагы адамдын тагдырын чечкен жокпуз чечкен жокмун анткени мен башка сотто иштедим мен эч качан андай сотко барып иштебейт дагы болчумун деп түшүндүргөн күндөр дагы болду ошол эми бул көйгөй эми ал көйгөй жөнүндө канча жылдан бери эле биз сайрап келеатабыз келеатабыз келе атабыз бирок эч нерсе жылган жок бүт ошол эле калыпта турат күндөн күнгө тескерисинче күндөн күнгө начарлап баратат да сот системасында болгон акыбал абдан начарлап баратат ошо жана атамбаевди дагы сөз кылып кеттиңиз эгерде ушул сунушталып жаткан мыйзам долбоору кабыл алынып калса мыйзам президент ошо алмазбек атамбаевдин экс макамын кайтарып берүү мүмкүнчүлүгү түзүлөбү ал дагы убагында баягы мыйзам артта иштеп анын макамы алынып анан конституциялык сот бул туура эле чечим болгон деп токтом чыгарбады беле анын кесепети мына өзү алмазбек атамбаев да көрдү эми бул жерде жанагы бир немесинде өзгөртүүсүндө жаңы жагдай деп атпайбы жаңы жагдай деп атпайбы ооба ооба жаңы жагдай болуп аткандан кийин эми ал жерде конституциялык сот үч субъект үч субъекттин бири болуп катышты да туурабы конституциялык сот корутунду берди да ошол жанагы импичмент жарыялаган процедура конституциянын негизинде мыйзамдуу болду депчи анан кыска түрдө эле жазып коюптур процедурасы кандай болот регламентте көрсөтүлөт деп коюптур эми бул дагы туура эмес эгерде бағы қайрадан қарап шыға турган мүмкіншілік беріп аткандан кейін процедураларын так мыйзамдын өзіне жазыш керек эле да сөзсіз түрдө мүмкүнчүлүк түзүлүп атат анткени сол кезде мен дағы жакшы айтып айтып чыккам албетте баягы экс президенттік мақамын алғанда эми баарыбыз көріп көрүп турбадыкпы ал мыйзам тебелеп тепсеп беле кетишти де ешқандай кандай мыйзам жоқ ба жок баягы жоопкерчиликке тартыш керек болып қалды ал жерде дағы баягы политическая целесообразность деп коет да мен ошол конституциялык судьялардын сот конституциялык палатада иштеп жүргөндө дагы сотторго жок мындай укуктук жагынан укуктук маңызынан момундай болуп чечилиш керек ушул чечим туура болот дегенде аны түшүнүп туруп деле клара жок эми азыр бийликке керек болуп атат политический целесообразный чечим чыгарыш керек деген дагы учурлар көп болгон да анан бул жерде дагы көп эле ушундай учурларда соттор түшүнүп туруп туура эмес экен ушул чечим мыйзамсыз экенин түшүнүп туруп туруп тұры, эле политический целесообразный деп өздөрүн актап ал кыргызстанга керек болып керек болуп атат бийликке керек болуп атат ооба туура конституцияга карама каршы келет бул чечим мыйзамсыз деген билип туруп эле ошол жолго барышат да анан эми жана экөөбүз талкуу кылып кеткендей эле алмазбек атамбаевдин нэмесине деле карата ушундой эле чечим болду да үстүнөн буйрук берди болду ал буйруктан баш тарта алган жок билип туруп эле көрүп туруп эле процедуралар бузулуп атканын көрүп туруп эле болгондо да одоно бузулду да процедураларчы эми азыр эсимде жок бирок мен ошону өзүм мындай аябай изилдеп туруп жазып бир пост кылгамбы бир изилдөөгө жазгам көрүп туруп эле анан кийин туура болду деген корутунду берип койбодубу эми жаңы жагдай деп атышат мүмкүн жаңы жагдай болуп кайрадан каралып кетиши мүмкүн бул жагынан бұл жағынан дагы ойлонушкан жоқ, бұл жағынан абдан кооптуу немени түзүп коюшту да эми сен кундуз аны айтпай эле турсаң болмок азыр эми бир эле окуудан өттү да экинчи окууда ушундай экен деп анан кийин аан дагы н алып койбосун аны буну эфирге чыгарбай эле кой бул алып коюшат ошо комитетте талкуу болуп жатканда суроолор болду да бул эгер мыйзам кабыл алынып калса бул баягы эл аралык биз эл аралык келишимдердин мүчөсүбүз да кол коюлган ошолорго каршы келип калбайбы деген суроо болду да эгер бул мыйзам кабыл алынса эми мындай да конституциялык соттордун чечими деги эле көпчүлүк өлкөлөрдө акыркы анан даттанууга жатпайт да бүт эле жерде ошондой анан эгерде акыркы болбосо даттанууга жатса анда бул орган баягы жогорку деңгээлдеги орган болбой калат да туурабы ошол себептен абдан мындай жооптуу мамиле кылышат конституциялык соттордун бир тобун эле кыдырып тажрыйбасын көрүп келдик го мен ошо конституциялык палатада иштеп тургандачы аябай талапты катуу коюшат экен да европа өлкөлөрүндө конституциялык судьяларга талапты аябай катуу коюшат экен Ең эле аз дегенде доктор наук болуш керек профессор болуш керек анткени бул илим да бул көбүнчө баягы илимий иш да конституциялык соттогу ишчи анан кандайдыр бир жашта болуш керек анан эң негизгиси баардык эле жерде мисалы бизде пожизненно коюп атпайбы жашы жеткенге чейин депчи че. мен деле отуз тогузунчу жылга чейин шайлангам пожизненно деп коюп атат башка өлкөлөрдө андай пожизненный срок жок судьяларга конституциялык соттун судьяларына жок да именно ошолорго жок чектеп коет жети жыл эң эле көп дегенде он эки жыл кылып чектеп коет бирок бир эле мөөнөт сот болгонго акысы бар да анан талапты катуу коет талапты аябай катуу коет отбор аябай катуу өтөт талап да катуу коет анан бизде каяктагы талап эми жаман айткым келбейт эми бирок мындай талдап көрсөңөр арасында да мыкты юристтер жок эмес бар баарын эле жаманды деп айта берген болбойт бирок мен өзүм деле иштешип калдым да бир топ менен мен, мен өзүм деле иштешип калдым айтып эле айты айты жүрбөймүнбү антип илимий негизде чечим жазган биякта эле калсын вордту билбейт вордту билбеген кишилер отурбадыбы вордту билбейт кечке гезит окуйт чечимдердин баарын аппарат жазат эч кандай эки сөздү сүйлөм кылып кошуп жаза албайт ошондой кишилер деле отурду анан эч жагын карабай туруп эле ар кандай жолдор менен кирип кетип жатышпайбы конституциялык сот ошон үчүн талапты күчөтүш керек конституциялык соттор болгон талапты күчөтүш керек ған, қалып, да анан кийин бул жерде эмнени талкуулап аттык эле менин оюм бурулуп кетти го ошол бул эгер мыйзам кабыл алынып калса эл аралык келишимдерге каршы келип калбайбы да биз баягы ошол эле венециялык ошону айтып аткам тажрыйбасын айтып аткам э бирок ар кандай модельдер бар да мисалы венгрияда конституциялык соттун чечимин парламент өзү кайра эгерде мисалы парламент макул болбосо конституциялык соттун чечимине макул болбосо парламент кайра көпчүлүк добуш менен ошол жанаы сот караган мыйзамды же болбосо беренени ордуна калтырып коюуга акысы бар анда конституциялык соттун чечимдерин кайра карап чыга турган дагы моделдер бар бирок бул жерде эң негизгиси мындай болуп атпайбы эң күлкүлүүсү мындай болуп атпайбы президент же болбосо конституциялык соттун төрагасы сунуштасын деп атат карасаң мына конституциялык соттун төрагасы конституциялык соттон өзгөчөлөнүп турган жок да конституциялык соттун төрагасы өзүнүн макамы боюнча конституциялык соттун судьясы ал ошол болуп аткан иштерде сөзсүз түрдө төрагалык кылат төрагалык кылат чечим чыкканга ал катышат анан өзү катышып туруп анан кийин ошол чечимди кабыл алып туруп анан кийин кандайдыр бир убакыт өткөндөн кийин чечими бирөөгө жакпай калса барып кайра судьяларга айтмак беле ай могу чечим туура эмес чыгарып коюптурбуз келгиле кайрадан карайлы деп айта албайт эми бул күлкүлүү нерсе да эми болбогон нерсе да э өзүңөр деле ойлоп көрсөңөр ошондой кандай болсун өзү чечим чыгарган киши кайра аны кайрадан карап чыгалы деп эча сунуштабаш керек андай болбош керек сот системасында бул акылга сыйбаган нерсе Ана президентке беріп коюп атат президентке берип ал жерде эми президентти президент жана айтпадымбы президент ансыз деле эң жогорку тепкичте турат анткени бүт баарын дайындайт бүт баарын кызматтан алат бүт баарынын каражатын жана бюджеттен бөлүнүп аткан каражаттардын баарын бекитет бұл бул жерде президентке берип коюп атпайбызбы анда кандайдыр бир чектөөлөр кириш керек эле да президент мыйзамдарга кол коет экен акыркы баягы инстанция катары президент кол коймоюнча бекитмейинче мыйзам күчүнө кирбейт деп коелу ошол жагынан караганда макул эгерде мыйзамдын беренеси каралып атса президенттин ә, айтышы мүмкүн деп атасыз эми теоретически эми ошол кирип калгандан кийин айла жок да болбосо мындай жанагы мачество боюнча маселе болбогондо бул нерсе бул маселе турмак дагы эмес да анан эми кабыл алышат албетте биринчи окуудан алгандан кийин ал белгилүү нерсе кабыл алышат анан эми президент айтышы мүмкін но чечимиңер туура эмес болуп калды биз ушул мыйзамдын эмесине аябай көңүл буруп кабыл алганбыз силер муну жокко чыгарып коюпсуңар кайрадан карап чыккыла деши мүмкүн да мейли кайрадан карап чыксын а мисалы эгерде президенттин өзүнүн указын карап туруп ә, баш мыйзамга карама каршы келип атат деген чечим чыга турган болсо анда эмне кылат анда эмне кереги бар президенттин указдарын анда алып койсун мыйзамдан анын конституциялылығын анда текшербей эле койсун анда өзүң элестетсең мисалы президенттин указдарын көп эле учурларда кайрылышат конституциялуулугун текшерип бергиле депчи анан ошондо президентке албетте жакпайт конституциялык сот президенттин указын жокко чыгарып атса ал ал президент кайра кайтарып берет өзүнүн демилгеси менен болду кайрадан карагыла дагы ордунда калтыргыла деп коет болду маңызы жоқ болуп атат да президенттин указдардын указдарын менен сотко кайрылуунун маңызын жок кылып коюшат ошол менен бирге азыр президент өкмөттүн да башчысы да туурабы аткаруучу бийликтин өкмөттүн эмес аткаруучу бийликтин башчысы демек аткаруучу бийлик жактан чыгарылган токтомдор дагы аларды дагы конституциялык сот чечим чыгарып бергенде президентке жакпаса болду кайрылат дагы мон чечимиңерди жокко чыгаргыла токтомду ордуна коюп койгула дейт көрдүңөрбү ұрды, ошо менен жалпысынан эгерде президент ар бири ушундай кызыктар болуп ар бири ушундай ишке кирише бере турган болсо анда конституциялык соттун эмне кереги бар деген суроо жаралып атпайбы анда анын эмне кереги бар андай болсо жанагы буга чейин казакстанда жакында эле пайда болбодубу конституциялык сот деген буга чейин конституциялык совет болчу алар конституциялык кеңеш болчу да алар долбоорлорго долбоорлорду текшерчү да мыйзамдарды эмес күчүнө кирген мыйзамдарды эмес мыйзам долбоорлорун текшерип туруп конституциялуулугун аныктап берчү анда ошондой макамга өткөрүп койгула ошондой деңгээлге өткөрүп койгула текшерсин абдан туура ким дастан бекешев көтөрдү го дейм ушул маселени ушундай кылып айтты э абдан көп каражат кетирип атсак конституциялык сотко анан ушундай кылып булардын ишмердүүлүгүн ушулардын макамын бир эле неме менен сөз менен жокко чыгарып атса анда бул органдын эмне кереги бар анда жуюп койгула дегенге чейин барбадыкпы чын эле ошондой болуп атат да чын эле ушундой болуп атат да анан дагы бир айтып кете турган нерсе ар бир бийликтин ээси ээси болуп аткандан кийин мыйзам сотторго ошондой макам берип аткандан кийин алар өздөрүнүн органы үчүн ошол конституциялык сот үчүн конституциялык соттун баалуулугу үчүн өздөрүнүн макам өздөрүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн эмес өздөрүн эптеп эле ушул кызматка илинип отура екен, 70 жетимиш жашка чыкканга емес. эмес ушул үшін, үчүн институт үчүн күрөшүш керек эле да күрөшүш керек эле мен салы эмил өскөнбаевди абдан мындай чынчыл принципиалдуу тайманбас киши катары билчүмин да эми ким заман өзгөрдү мүмкін, ал киши өзгөргөндүр бирок мен күттүм эле да күттүм төрага сүйлөп чыккандан кийин мен ойлодум эмил өскөнбаев сөзсүз түрдө өзүнүн сөзүн айтыш керек депчи бул кийлигишүүңөр туура эмес деген маңызда бир сөз айтыш керек эле деп ойлодум бирок тилекке каршы андай болгон жок анан эгерде соттор өздөрүнүн көз карандсыздыгына күрөшпөсө өздөрүн өздөрү коргой албаса анан булар кимди коргойт булар өздөрүн коргой албай атпайбы кимди коргойт кеп ошондо бкелгенде ушул мыйзам эми кабыл алынып калса демек бул бийлик бул режим мыйзамды мыйзамдарды каалагандай калчап мыйзамдуулук таптакыр эле кыргызстандан жок болуп кетет мыйзамдуулук деген верховенство права деген түшүнүк жок болот деген деген эмеге келип атабыз да э ошондой болуп атат эми мисалы үчүн эми мындай да жана айтыбы ооба айтпадым айтпадымбы майда чүйде іштер бойынша албетте киришпейт майда чүйдө иштер боюнча эгерде баягы соттун бийликтин ак үйдүн кызыкчылыгы болбосо киришпейт конституциялык сот өзүнүн чечимдерин чыгара берет алар ошентип ошол жагынан болсо деле иштей беребиз деп ойлоп атат да а бирок маанилүү маселелерди маанилүү маселелерди э м буга чейин деле эч качан мындай туруштук беріп, жоқ, туура эмес айтып атасыңар биз мындай чечим чыгарабыз деп эч качан өзүм билемдик кылган эмес конституциялық сот қандай шешім десе ошол чечими чыгарып берчи башка күндө буга чейин делечи эми буга чейин баягы өздөрүнөн өзү өзірі, эле кыйын болуп эле биз көз карандсызбыз биз билгенибизди кылабыз дегенде мынтип чектөөлөрдү киргизип тыйып койсо болот эле го бирок буга чейин деле эч кандай сот жагынан эч кандай аракеттер болгон жок да туурабы бар болгону жана бир эле чечим ә, жакпай калды анан а булар кооптуу турбайбы булар көзөмөлгө албай койсоң ушундай чечим чыгарып коет турбайбы кой булардын тиин тарталы деди да ошондой кеп болуп атпайбы бирок эң негизгии эң негизги нерсе ушундай мыйзамдарды сунуштап аткан адамдар ушуларды колдоп ушундай сунуштарды колдоп баягы кол чаап аткан адамдар эң негизги нерселерди түшүнбөйт да баалуулуктар конституциялык баалуулуктар соттун көз карандсыздыгынын мааниси абдан чоң болуп атпайбы абдан чоң болуп атпайбы мына президенттер өздөрүнүн башынан өткөргөндөн кийин сезип айтып атпайбы алмазбек атамбаев деле айтпады мен көп нерсеге көңүл бурбаптырмын ә, соттук реформага көңүл бурбаптырмын деп баягы ә, билесиңерби да, данияр нарынбаев канча айтты эң негизгиси ошо биздин эң чоң катабыз биз ошо сот системасын оңдоп оңдобоптурбуз депчи анан барып эле президенттер кайра өздөрү эле ошол системанын курмандык болуп калып атпайбы ошол себептен эми бул мыйзамды кабыл албагыла кабыл алса болбойт деп биз канчалык айтканыбыз менен бул попсы кадам болуп калды кабыл алынат биринчи окуудан өткөндөн кийин тем более кабыл алынат анан эми аны мындай өтө деле кыргызстандакоомчулукта өтө деле түшүнгөн анын кооптуулугун түшүнгөн деле мындай көп адам болгон жок анан эми эми мыйзам деген куран эмес да туурабы эртеби кечпи акыйкатсыздык сөзсүз түрдө орун алат сөзсүз түрдө сөзсүз түрдө орун алат анан ошондо бул парламент болбосо башка чакырылыштагы парламент көңүл бурат дагы кайра жокко чыгарып коет ошол себептен эми айла канча азыр мынтип байкап отургандан башка эч кандай айла калган жок даже сүйлөгөндөн коркуп калдык да эми башка башкасын айталы байқап коюп эле башыбызды чайкап коюп эле отурабыз анан эмне кылабыз башка айла жокшсаа маанилүү жана маңыздуу куруп берген маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз ал эми көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек бүгүнкү күндүн темасы ушу конституциялык сот жөнүндө мыйзам конституциянын өзүнө каршы келеби деген теманын алкагында болду биздин эфирибиздин коногу конституциялык палатанын мурдагы судьясы клара сооронкулова айым болду клара айым саламатта туруңуз сиз менен эркиндикте эле тұралы, тұралы, ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек биз күндүн актуалдуу темасы менен эфирге чыга бізден бизден алыстабаңыздар